Assalamu alaikum, damır jalı. Sizler hazır Bişkek Kabar YouTube kanalını körüp jatasızlar. Bugün 2021 jıldın 15-ci avgustu. Aftarınok Bişkek, aftakungu, jekşembe sektör 1, yapış kabaları, 2-ci bölük. 1-ci bölük tögü de ele, bül jerde dağı ötü jakşı abalda, arzamada satan degender köp bolot. Videonu ayğını çeyin körüp turuñızlar. Honda Accord CL7 2003 жылкы объем 2 5800 доллар. Дөңгөлөктөрү комплект кылышкан экен. Пробег 250 канча? 256 000 км жүргөн. Состояниеси кандай муну? Технически жакшы. Технически мотор коробкасы мисалы жакшы ба? Капстан бошкон же бизге кал жумушка чыгып калса кете берсе болот. Смело. Нормально. Valla jakşı dedi. Zadnı kamerası bar. Subaru Legacy 1.5. Ondan da litiy diskalarda salıp bektir. Karabkası avtomat. Monitoru zadnı kamerası bar. 2003 yılı. Abiyom 3 Boxer. Bunlardan 3 abiyomdaki motordu. Boxer de paylaşat. Boxer motor. 180 178 000 km жүрдүр. Пробег расход 13-17, басы 6000 доллар. Алдыңгы терезеси тырышынан бар, тырышына кетип калыптыр. Бул жакта Honda Elysion 2005-жылкы, объем 3, басы 9000 доллар. Бул жерде Honda Halion автоносу бир гана басын калтырыптыр 6300 доллар деп. Бул кагазды эмне кылып койсок болобу? Кагазды мындай кылып койсоңуз номерди көрүп койлу. Ан кереги жокпу? А, ушул номер. Ушул номер жыл объем кайсы? 1.8 а? 1.5-2003. 1.5-2003. Ага. 1.5-2003 жылкы. Дөңгөлөктөрү бүт. Кышкы протектори жакшы абалда. Honda Odyssey Absolute газ бензин күмүш түстө. Күмүш түстө. 6500 доллар. Honda CRV бул дагы күмүш түстө. Чытырбыды. 2000 жылы чыккан объем 2 163 000 км жүрдүр. Силердики? Силердики? Баасы канча? 5600. 5600 доллар дейт. 5600 доллар. Honda Step Spada 2004 жылкы 2.4 9200 доллар. Пробег канча болду? 206000. Сен YouTube-ка бай? Ооба. YouTube-ка Spada 2.4 16-чы размерде. Дөңгөлөктөрү задний камерасы бар. Андан кийин бул жакта Toyota Windom автоносу көк түстө. 2002 жылкы объем 3 6 цилиндр. Газ жок экен. 273 000 км жүрүптүр. Басы 6300 доллар деп. Артында спойлер бар экен. Toyota Wish. Белый жемчуг. Жылы 2003, 1.8 автомат. 6500 доллар. Бишкек кабар. Ютубтан Бишкек кабар. Бишкек кабар деп жазсаңыздар чыгат. Кара түстө Honda Fit 2003 1.5 5800 доллар. 1.5 экен. Honda Fit. Бул жакта Toyota Ipsum. Мунасы степти дагы татпайын. Степ 2001 жылкы, басы 5000
Dolar. Toyota Epson 2002 2.4 avtomat. 5.5 milyon dolar. Dostlar, ушул Honda Fit срочно сатылат деп. Абалы жакшы экен, кара түстө. 2003 1.3 5 вложение. Баасы 5000 доллар. Срочно сатылат деп. Honda Accord Universal 141 000 км жүргөн, жылы 2003 2.4 автомат, баасы 6000 доллар. Үстүндө люк тагы бар. Ичинде эс алып тур. Кошумча айта кетип турган нерсе, бул мисалы стептерде да, спадаларда дагы мындай электрон багаж бар, бунда дагы бар. Кээ бирки 2.4 Accord-дордо ушундай кнопкасы бар, кнопкасы менен жапса болот. Ошондой системасы бар. Телефон номерин жазып койдук, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Subaru Forester 2003 жылкы, 2 объем, 220 000 км жүргөн, баасы 6000 доллар. Дөңгөлөктөрү бүт комплект кышкы. Коробкасы автомат. Toyota Raum 2003 1.5 4500 доллар. Toyota Raum жакшы баа коюп тур. Номерге чалып сүйлөшкөңүздөр. Биз бул жактагы унааларды көрсөтүп улантабыз. Бул жерде Epson 2002 жылы чыккан 2.4 газ бензин. Ровно 200 000 км жүрүп тур. Демек баасы 6.5 000 доллар. Бул жакта Toyota Alion автоунаасы жылы 2003 жылы чыккан. 1.8 автомат 5900 доллар. Номерин жазып сүйлөшүп көрүңүздөр. Toyota Wish 2003 жылы чыккан, 1.8 300 000 км жүргөн. Баасы 6100 доллар. Телефон номерин жазып койдук, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Toyota Harrier жылы 2002, объем 3, 6800 доллар. Toyota Caldina 2004 жылкы, тартпай эле кой деп, бул жакта 600 бар экен, ак түстө. 2001 жылкы, объем 2, баасы 4500 доллар. Бимс мотордон ба? Бимс мотору? Бимс мотору, э. Кайсы канал? Бишкекке бар. Канчалык болду пробег? 340. Мотор көрүп. Канчалык болчу? 4400. Боло турган. Боло турган баасын уктуңуздар, номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде Армениядан келген Honda Fit 2006 жылкы 1.5 5500 доллар дейт. Номерге чалыңыздар дагы сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda Inspire. Honda Inspire ак түстө, 2003 жылкы, объем 3. Кем бар? 6700 доллар. Honda Inspire. Инспайрында состояниясы жакшы. Мына көрүп, сүйлөшүп баасын билип көрсөңүздөр болот. Башка автоунааларга салыштырмалуу баасы кандай? Бул жерде дагы бир жакшы абал да, Honda Accord. 2002 жылкы, 2.4 210 000 км жүргөн. Телефон номерин жазып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Эс азыр бул жакта экен. Канча болду баасы? 6 сурап атам. 6 сурап жатам.
Oturuşları karant üstü var. Kocam. Yubkalar minin jakşı abalda. Honda Odyssey yılı 2002-2003 автозавод камерасы бар. Басы 5400 доллар деп. Honda Civic Fero 1.5 объем yılı 2003. Telefon numarı 507-58-58-97 деп. Азыр басын билебиз. Kaçta odas? 4.5. 4500 dolar. Kuşun canlı kızıl tüste Honda Fit. Ekimin 2. yılı çıkan 1.3. Telefon numara. Sizler de basın bildirin var mı? İyisi yok iken basın cazbaptır. Biz bulacak dağı. Bunlar artık koşatın mantalı. Toyota Camry 2001 yılı çıkan 2.4 6300 dolar. Bu yakta daha bir Toyota Wish avtonası 2004 yılı 1.8 197 000 km жүргөн, басы 5900 dolar. Азыр бул жерде Kordalar gelip korup sülüştük konuşurken Estima 2003 yılında çıkan 3 abiyom karant üstü jakşı alalda. Bu satılıp gitken oşadır. Bası satılıp gitken oşadır. İçinde eyleri soda akçaların birbirine esepteşi ötkörü ödet. Toyota Leon daha bir 2003 yılında çıkan 1.5 avtomat 256 bin kilometr jürgen. Bası 5,5 bin dolar. Honda HR-V avtonası 2001 yılında çıkan 1.6 variator 4500 dolar. Honda Odyssey 2002-2003 4600 dolar dedi. Бул жакта аты степ подспадана ушундай внедорожник кылып жасап койуптур, артында багажникти ушул жака коюп. Менинче мында газ бар экен, э? Мында газ бар экен, газ установка болгон. 2004 2 объем газ бензин. Степ подспада. Bunu kanca da odatken değil mi? Dos. Ha dos. Kanca da odatken? 590 bin son. Başlı step. Gaz benzin. 590 bin son. Honda Inspire 2004 3 abiyom 6300 dolar. Bu yerde çok şabalda daha bir Toyota Estimo. Ekimin 5. yılı, adım 3. 153 bin kilometre cürttür. Döngülüktörü cayıkı. Kanca odas? 9.5 üstünde lük de var. 9500 dolar sorup çatamlayıp. Достор, биз бул чалышты жыйынтыктайбыз. Биз менен чогуу болгонуңуздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Кийинки чалышты күтүңүздөр.